Ассалому алейкум. Биздин фонд дагы да болсо өз ишин улантууда. Мындан бир канча күн мурда Аида эжебиздин кызы, ошол Аяна карындашыбыздын кайрылуу видеосун тартып кеткенбиз. Азыр эми сиздердин жардамыңыздар менен отчеттук видеосун тартып алууна турабыз. Бизге чогулган акча 33 460 сом чогулган. Аллах Таалам берген садакаңыздарды, нафакаңыздарды кабыл кылган болсун, акыретте тоодой болгон сооптор менен кайтарган болсун. Аида эже, бул ушул карапайым элден чогулган акча. Ушул акчаны сиз жакында ушул Аяна карындашыбыздын операциясына иштетесиз, иншалла. Саламатсыздарбы, кыргыз эли! Сиздер мага жардам берип кылган акчаны алдым. Ал жардам фондуна чоң ыраазычылык. Биринчиден, ошолор келип тартып кетип, кызым жөнүндө телевиденияга чыгарып берип, ошо ортомчу болгон ал жардамдын иштине ийгилик, дайыма иштеринде ийгилик болсун, эки дүйнө бактылуу болсун. Элдерге ушинтип жардам берсе, Кудайым, Аллам эки эселеп жардам кылсын. Ошолорго көпүрө болуп, сиз менен биздин ортобузда көпүрө болуп берген сиздердин да ишиңиздерге, алыс жерде жүрөсүздөр, Кыргызстанда жүрөсүздөр, ошо мекендештерим, сиздерге рахмат. Ушинтип мага жардам бергениңиздерге, көңүл кошуп карабай, ушу кызымдын көзүн көрүп кетүүсүнө жардам бергениңиздерге миңден миң мертебе ыраазы кылам. Кудайым, Алла Таалам эки дүйнө сиздерди бактылуу кылууну насип этсин.